Бул убакытка чейин эң даражалуу деген кесипкерлери баркталбай, эл агартуучулары, келечек муунга тарбия берүүчү мугалимдер кесибин алмаштырып, айрымдары кара курсактын айынан чет өлкөгө да чыгып кетишпеди беле. Анын айынан окуу сапаты төмөндөп кеткени бардыгыңызга маалым. Барктуу кесип ээлери эң аз айлык алганына карабастан, кесибин сүйгөн мугалимдер сабырдуулук менен ушул күндү күтүшкөндөй. Себеби акыркы 2 жылда алардын айлык акылары эселеп көтөрүлгөнү билим сапатын жакшыртып, мугалим деген кесип эң ардактуу кесипке айланганы талашсыз. Азыр болсо, мектептерде билимдүү мугалимдердин саны көбөйүп, алардын катарын жаштар толуктап жатканы кубандырбай койбойт. Мугалим үчүн шарттары жакшыртылып, окуучуларга сабак берем дегендер мектептерге тандалып алынууда. Өз кезинде бул келечек муунга болгон мыкты камылга десек болот. Бул жумада дал ушул мугалимдердин кесиптик майрамы Шайкеш келди. Быйыл агартуучулар майрамды кандай белгилешти? Мугалимдер азыркы шарттарга ыраазыбы же кандай дагы кемчиликтер бар? Кесиптешим Тилек Айталиев айтып берсин. Үндү тумуштарды кызыл. Мен кимге кызыл? Замира Токторбаева башталгыч класстын мугалими, биринчи класстын окуучуларына тамга таанытып, аларга сабакты түшүндүрүү бир топ эле оор экенин айтат. Ошого карабай жеткинчектерге билим берүүдө жеңил ыкмаларды колдонуп окутат. Негизинен билим башлаты башталгыч класстан деп айтылбайбы? Ошондуктан мен башталгыч класстын мугалими болгонума абдан сыймыктанам. Биз билимдин башаты болуп, билимди кандай жакшы берсек, балдар ошого жараша кийинки фундамент катарында кийинкилерге абдан жакшы үлгү болот да. Мугалимдин классында учурда 30 окуучу бар. Алардын ар биринин кыялын, эркелигин бат эле билип, ар бирине мүнөзүнө жараша мамиле кылып, билим берет. Замира Токторбаеванын башкы максаты башталгыч класстагы балдарга билимди бышыктап үйрөтүү. Же окуу куралдарынын, же жаныбарлардын сүрөттөрүн колдоруна берем дагы. Ким ошол сүрөттү алса, ошол боюнча топторго бөлүнүшөт. Андан кийин топторго бөлүнгөндөн кийин өздөрү топтун топ башчысын шайлашат. Анан кийин ошол жерде топтун башчысы бардык командалан ошо топту башкарып отурат. Андан кийин ошол жерге өздөрүнүн жөндөмдүүлүгүнө жараша ар бир балага өзүм билем да ага чейин ошого тапшырмаларды берип коем. Ошону аткарышат. Башталгыч класс мугалими Замира Токторбаева ушул моторайган жеткинчектерге 37 жыл өмүрүн арнап билим берип келет. Бул арада кесиптештери арасында Кадыр Баркка жетип ордун тапты. Айтымдарында ал окуткан окуучулар республикалык олимпиадаларда ийгиликтерге жетишип келет. Эң жакшы окуучуларды өстүрүп жетиштирди. Өзү өтө дасыккан, тажрыйбалуу мугалим, заман талабына ылайык сабактарды өтүүгө аракет кылат. Биздин мектептин жогорку класстарына өткөн учурда шаардык, республикалык олимпиадалардан байгелүү орундарды ушул эжекенин окуучулары алып бергенден улам ушул эжекенин эмгегинин натыйжасы деп ойлойм да. Аяга бардым, аяктын суусун ичтим, аяктын токтоолдун өзгөрүштүн суусу. Билим берүү тармагында эмгектенген мугалимдик кесибин аркалаган жарандардын иши жеңил көрүнгөнү менен бир талайы оор болот. Себеби коомчулукту билимдүүгө, адептикке дал ушул кесип алып келет. Алардын ичинде өзгөчө камкордукка муктаж болгон балдарга билим берүү ары оор болот. Гүлзат Айдаралиева Борбор калаадагы номер 22 атайын жардамчы мектебинде 5 жылдан бери дал ушул камкордукка муктаж болгон балдарга билим берип келүүдө. Жөнөкөй мектепте сабагыңды баягы өзүңдүн методикаңа салып кадимкидей эле сабак билим берүүгө баягы эме кыласың да, умтуласың. Ал эми бул жакта балдарды коомго аралаштыруу, аларды ушул коомго, азыркы коомго адаптация кылып чыгаруу, жашоого даярдоо сөзсүз эле түрдө баягы министр кылып жиберүү же болбосо бир чоң кызматка окутуп же чоң окууга өткөрүү эмес, буларды коомго аралаштыруу, адаптациялоо мына ушул мектептин максаттарынын бири да. Бул атайын жардамчы мектебинде 200 окуучудан ашык камкордукка муктаж болгон балдар окуп келет. Ал эми мектепте 45 мугалим үчүн бул күн өзгөчө. Себеби дал ушул күнү мугалимдердин кесиптик майрамы. Бул мектепке шаардык медико педагогикалык комиссиянын корутундусу менен балдар келип түшөт. Азыркы кезде 241 окуучу окуп атат. Биздин мектепте көп стажы менен иштеген мугалимдер иштешет, алардын ийгиликтери арбын. Азыркы кезде бизде 11 билим берүүнүн мыктысы эмгектенип келе жатат. Биздин мугалимдерден тышкарыдагы окуучуларыбыз көптөгөн ийгиликтерге жетишет. Азыр биздин куржунда 241 жакын эл аралык деңгээлдеги медалдарыбыз бар.
Коомду билим менен суарып тарбия берип келген асыл мугалимдерди Садыр Жапаров билим берүү тутумунун кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктады. Мугалим деген ыйык наамды адамгерчилик менен акылмандыкты айкалыштыра билген, боорукерлик сезимдерге бөлөнүп, мээримин чача билген инсандар гана көтөрө алат. Мына ошондуктан кайсы гана коом болбосун, жогорку адеп ахлакты, маданияттуулукту жана терең билимди алып жүрүүчү катары мугалимге өзгөчө сый урмат көрсөтүп келишет. Анткени алар бүт өмүрүн, бар күч дараметин жаштарга таалим тарбия, терең билим берүүгө арнаган адамдар. Мындай ары түйшүктүү, ары сыймыктуу кесип ээлерин сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Бул күнгө Утурлай Бишкек шаарында мугалимдер күнү белгиленип, жүрөгүмдү балдарга берем 2023 сынагынын жеңүүчүлөрү сайланды. Сыйлыктар мыкты мугалим, мыкты жаш мугалим, мыкты тарбиячы жана башка багыттагы акчалай сыйлыктар тапшырылды. Ошондой эле билим берүү уюмдары, мыкты статустуу мектеп, мыкты билим берүү мектеби, мыкты мектепке чейинки билим берүү уюму номинациянын жеңүүчүлөрү дагы аныкталды. Жыл сайын октябрь айынын башында мугалимдердин күнү белгиленип келет. Ага даярдык көрүү максатында биз мектептин биринчи этабында, андан кийин райондук этапта, андан кийин шаардык этапта жүрөгүм менин балдарда кароо сынагы өткөрүлүп келет. Ал жерде мыкты мугалим, мыкты жаш мугалим, мыкты класс жетекчи, мыкты статустук мектеп, мыкты жалпы билим берүүчү мектеп, мыкты мектепке чейинки билим берүү мекемеси номинациялары менен өткөрүлөт. Жетекчи номинацияларында бул мугалимдин иш орду, башкача айтканда иштеп жаткан кабинети каралат, алардын иш кагаздары каралат, андан сырткары ачык сабак беришет. Ошол ачык сабактын жыйынтыгы менен анан конкурстун жыйынтыгы чыгат. Мугалимдердин күнүнө карата бул сыйлыктарды тапшыруу Борбор калаанын мэриясы тарабынан уюштурулган жана жыл сайын өтүп келет. Бул жолу жеңүүчүлөргө 100 000 200 000 сомго чейин акчалай сыйлыктар тапшырылды. В рамках этого мероприятия у нас проходил городской конкурс. Биз мугалимдерди минтип сыйлоону жыл сайын уюштуруп келебиз. Сыйлоо аземине чейин мугалимдер сынактардан өтөт. Жеңүүчүлөрүнө 100 000 сомдон 200 000 чейин сыйлык бердик. Мындай иш башка мугалимдерге дагы шык берип, балдарга жакшы тарбия берет деп ишенем. Кылдый көздөй сүз сызык жүргүзөбүз. Жүрөгүмдү балдарга берем 2023 сынагынан тышкары республикалык конкурсу дагы бар. Таттыбүбү Мамбетколова өзүнүн балдарга берген тарбиясы, мээримдүүлүгү менен жылдын мыкты тарбиячысы наамын утуп алган. Таттыбүбүнүн айтымында бул жеңиштин артында талыкпаган эмгек жатат. Мектепке чейинки бала бакча курагында балдар менен иштешүү, алардын тилин табуу, алардын көңүлүн алуу тарбиячы үчүн өтө оор иштердин бири. Республикалык сынакта региондордон келишти, 9 конкурсант болдук. Кыйынчылык болду. 9 катышуучунун ичинде 9 тең абдан мыкты тарбиячылар экен. Алардын дагы ушу республикага чыгып ушу катышып келген конкурс алар үчүн да жеңиш. Мугалимдер ар дайым коомчулуктун көңүл борборунда. Ал эми жылдан жылга мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп, айлык маанилери да көтөрүлдү. Ал эми мектеп директорлорунун айлыгы жаңы окуу жылынан тартып көбөйтүлгөн. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Жумасерип.